Саламат баян алып кетти, таза болчу да меники негизичи. Быйыл, мисалы үчүн, булар 2020-жылы отурган ошо койго проектиси берип, польский үч сортту: Рубен, Тисель, Беналдер деген сорттор. Мына быйыл 2022-жылкы байлаган түшүмү мына моундай, мындай болду. Бул деген ушундай Тисель деген сорту. Быйыл эч кандай эчтеке каражат чачкан жокмун, көрөйүн деп бир жыл сынап. А былтыркы жылы сатылган, быйыл чачкан жокмун. Өтө жакшы байлапты. Эч кандай оору пору деле билинген жок. Баары биригип канча түп болуп атат ошондо? Үч сорт. Үч сорт ошондо Тисель менен Рубенден 150-200 түп болчу, а Беналдерден 50 түп болчу. Мына 2021, 20 отургузганда момундай болчу. Өспөй куурап калгандардыкын былтыр август айында отургузгам, могуларды калемче кылып өзүм. Калемчеден чыгып өскөндөр. Чыккандар да, баягы арасынан 10% өлүп калган да. Өткөн түшүмдөр могулар мындай байлады. Жакшы байлапты. А тетиги деген эме, Беналдер деген сорту жуда кечирээк чыдай экен да. Ал урожай. Позднийраак экен да. Карабасаң болчу. Өскө талшып алып элем, нормально сата албай калыптырмын. Те аяк жагында ысыкты. Бир түптөн бир 2 килограмм, 3 килограмм берди быйыл я. 2 килограмм болуп. 2 килограммдан да быйыл эми экинчи жыл болуп атат. Эми эмиги жылы дагы бутактап эмесе көбөйөр. Дагы. Что же жеп атат? Жүн менен аркы сөкүсүн кошор, ошону жеп атабыз. Белки самандыкка бир аз эме айын сапат экен кичирээк. Жүн эң биринчи чоң өткөн. Кандай болот экен? Буш жеп атасызбы? Жүндүкү бул. 30 күндө эле пишип калды го. 45 күнгө кетпей бышат керек жүн менен. Жүндүкү. Жүндүкү болду. А бул деген просто саман да. Саман жакшы эме болот го. Бул саман. Саман салынган, э? Саман азот тартып. Саман. Самандыкы. Самандыкы чоңураак го. Самандыкы чоң, бирок экөө эле болуп атпайбы. Бирок нымдуулукту.